Анан дагы эскертип кетчү нерсе туугандар. Кээ бир адамдар ошол жерде жаңылышат да. Дуа кылуу дегенде, ороз айында дуа кылуу дегенде тек гана ошо ооз ачар келгенде 20 мүнөт, 10 мүнөт калганда эле дуа кылыш керек экен деп түшүнүшөт. Ошол кезде эле колду көтөрүп дуа кыла берсем, ооба бул дагы жакшы. Бирок дагы бир жаңылышты коюп, алымдар айтат, ооз жапкандан баштап, саарлыкта ооз жаптыңыз, мына ошол ооз жапкандан баштап ооз ачканга чейинки убакыт дешкен да. Ушул аралыктын баардыгы дуа кыла турган убакыт. Беш намазын окуйсуз, духа намазын окуйсуз, асырды окуйсуз, шамды окуйсуз. Анан ортодо Куран окуп атасыз, күндүз канча деген убакыт кетип атат. Сүннөт намаздарды окуп атасыз. Саждаларда дуа кылыңыз, сүннөт намаздардан кийин дуа кылыңыз өзүңүз. Дуа кыла турган учур көп. Орозо кармаган адамдын дуасы кабыл болот, дуасы кайтарылбайт деген сөз толук ушу ороз ай, 30 күндүк ай. Кээ бир алдымдар ошентип айткан, толук. Мейли шамдан кийин куптан убагы болсун. Ошол ороз айында адам дуаны аябай көбөйтүш керек деген сөз. Себеби бул айда кылган дуаларың текке кетпейт. Кээ бир адамдар так кылбайт, анан ооз ачарда аш бергенге баш бер, оозуна бир жаш бер, тияк бер деп коет да, ол жүрөр үчүн. Жалынып, жалбарып дуа кыла турган убактарды аябай көбөйтүш керек. 3гө бөлсөк болот. Эң күчтүү убакыты мейли ооз ачар убактында кылсам болобу? Болот. Жалынды. Андан кийин күндүзгү убакытта кылсам болобу? Болот. Алымдар ушундай дейт. Ооз жапкандан кийин шам убакыты келгенге чейин. Андан кийин шамдан кийин деле кайра ооз жапканга чейин канча намаз бар? Куптан намаз бар, тарайых намаз бар, түнкү намаздарыңыз бар. Дуа кыла турган учур. Себеби орозо кармаган деген ушул дуасы кайтарылбайт деген ооз ачар деле эмес. Толук күнү түнү. Түшүндүк,